Көңіл көк бар ле, көктің үстімнен бір неме қарап іздеп жатып, қолымызды мындай сомдап қойып тұр да. Бүтпей. Чоң атам жасап жатқанын көріп қалшы, мына қарап қалды байғұс. Ал кісі ошо балдар біреу жасайды ғой деп ошо құрғақ жерге қойып қойып тұр. Бүт көктің үстіне. Анан тап алып анан бала беретін қолымыз мүлгісі. Ұшыл қолымыз болды, 13 жасында. Шаптым ұшыны. Қарамолда атаның нықмасы бұл өзі ілгерке баяғы ата бабалардан бері келатқан нықмалар да. Мен ойлаймын, ошо мен чоң атамды ошондой ичерчү. Жаш кезинде ошондо козу кайтарып, кой кайтарып, ошондо чогуу жайытта чогуу жүрүшкөн экен да, филармонияга чакырып келиптир. Анан ал кезде чоң атам жылкычы экен, колхоз уюшулуп калып, колхоздун жылкысын багып калат. Анан ошондо баягы малды ушул малды кимге өткөрөйүн, мага чакырып келди десе, башкарма күзүндө өткөрөсүң, азыр киши жок, азыр бага бер дейт. Анан кийин жайлоодо жаан катуу жааганда баягы жүктүн арасына коюп койгон кагазынын сыясы өчүп калган го. Чакыруу кагазын. Анан бул жарабай калды деп анан ошо боюнча барбай калган имиш да. Атамдын таасири болдубу? Дайыма бир кеминде 2-3 комуз болчу эле. Анан биз баягы комузду талашып жертип, бир тууган агалары баарыбыз тең. Анан айылдагы ошол кошуна колоң баары ошол комузду кармашып жертишчү. Шакирттерди кармап, ошолорду сабак берүүгө шарт түзүптөрдү. Биздин ушул устат шакырт деген борборубуз бар. Ошол борборду ушул кыргыздын ушул менин оюмча ушул патриоттору ошо 2005-2004 жылдардан бери абдан жакшы иш болду. Себеби дегенде комуздун сакталышы боюнча, ошол комуз өнөрүнүн улам кийинки муунга өткөрүү боюнча балдар азыр ушу жакшынан кай колун чертип эл алдына чыгып жүрүшөт. Азыркы учурда консерваторияда өзүмдүн ушул студенттерим бар. Көпчүлүгү ошол комузду үйрөнүп жакшынан кай чертип жүрүшөт. Бул эми баягы жаңырык деги жана сурналар болот го, бал тобуна сыяктуу ушундай инструменттер, чоор жана керней, эки болочок учур деген сыяктуу да бүйдү өзү ушундай. Кээде баягы биякта ысыкта шаарда баягы кымыздын даамы ошол жайлоонун таза абасын ошол кооздугун тоон жайлоон ошондо эстеп анан жанагы кырчын кыялы деп кырчын жайлоо деп күнү чертип жүрөм азыр. Адамдарга бирет болуш керек. Канча чет мамлекеттерге, канча жерге баарына кыдырып кетти, баарына барып бирөөнү да калба, баарына катышып тур.
үйдө алтырмак коом ситуация дагы балдарды акырын тынч атаңар коом сертип атат. Жанар ооп тургула. Балдарда ошого көңүл акырын атасы келип коом сертип атканда тынч отурушуп жөбүсү угуп. Айкөлгү деген Айкөл Манас бабабызга арнап чыгарган күйүм эле. Манаслар айтат го, Саяк бай ата. Ошолордун баягы шоокуму, шыгы, ошолордун элеси келип эле анан кийин ушул күй өзүнүн өзү эле уланып-уланып куралып чыгып калды да. Кудай Таала тагдыр буйрат дейт экен адамдын пешенесине. Бизге ушул кыргыздын колумузун көтөрүп жүр деп ошол пешенебизге ушул буйруган окшойт.